Республиканын негизги убадаларынын бири — жеткиликтүү айыл чарба насыялары ишке ашырылды. Жеткиликтүү агрокредит мүмкүн экенине көптөр ишенген эмес, бирок биз аны далилдеп, ишке ашырдык. Тышкы иштер министрлиги дүйнөнүн 44 өлкөсү үчүн визаларды жокко чыгарды. Биздин реформалар жалпы экономикабыздын жана өзгөчө туризмдин өнүгүүсүнө түрткү берди. Республика партиясынын демилгеси менен бири бирин кайталаган документтер жокко чыкты. Биз техосмотрду жойдук, ондогон керексиз кагаздарды жоюп, бюрократияны кыскарттык. Республика партиясынын мүчөлөрү биринчилерден болуп депутаттык артыкчылыктардан баш тартышты. Парламенттин чыгашалары — элдин акчасы. Депутат болуу — чын жүрөгүбүздөн элибизге кызмат кылуу. Биздин тарых — бул олуттуу реформалар. Биздин багыт — алдыга жол. Алдыга жол. Республика партиясы.